Мен өзүм чүйлүкмүн, Чүйдөн болом. Анан атам малчы болгон, атамдын атасы да малчы болгон, атамдын чоң атасы да малчы болгон. Анан мени ким деп ойлойсуздар, кана? Зачем мага личный проблемаң? А эгерде сүйүп калсаң? А мен сүйбөйм, кудай сактасын. Туура. Мен сүйбөйм, пускай мени сүйүшсүн кыздар. Туура. Айжана, үйүңдө каяктан келген кыз? Жакшынакай кыз келип калыптыр го. Ал баягы менин сиңдимдин кызы эмеспи? Кичине кезинде багып алышпады беле, ошол кыз да. Апей, ботом, ай, анда ушуну эле Жорабекке алып берип койбойсуңарбы? Эми экөө тил табышып калса, мен каршы эмес элем, аябай сүйүнөт элем деги. Э, бирдеке айтайын. И, айтчы. Өткөн Элмирачы бүйгө түштүм го. Жабыш алып экен да. Койчу. Койчу. Сен өчкөндө өбүшсөм, өбүшпөдү. Өбүштүңбү? Өбүштү. Э, дос, эрге тийиш керек болуп атат да, Нургүл, эрге тийиш керек, дос, убакыт жаман өтүп атат, эй. Мындай сен алам, турмуш кура турган, үй бүлөм бактылуу болоюн, бала чакалуу болоюн деген эркектин өзү жок. Кир, колуң менен кармабачы, албагандан кийин. Жаштыгым татаал жолдо жаңылышып Аскар. Колундун канатымды кайрып алдым. Эй, сен куйтуңдаган куу түлкү. Эрназардын тирүү кезинде эле анын катыны менен ылыгышып соо эмес болчусуң. Эгерде дагы жолу кыңк этип койсоңчу, бүктөп коем, уктуңбу? Так, мага жаза бербегилечи, мен тойдомун бүгүн, от души эс алышым керек, курсак өлүп калды жестко. Идишти жуу, идишти жуу. А эмне, жууйм идишти, жууйм мен. Кел эми, классташтарыңды сыйласаң, тартып жибер. Э, уже экинчи бөтөлкө кетип атат. Кел, ал, ал, ал. Жоке, албайсың. Жоке, алып жибер. Давай, Жоке. О, молодец. Мужиксиң, Жоке. Абысыным айтамын да, өзүнчө эле шляпаларын кийип, очкилерин тагып көлгө кеткен. Ушул барган күндөн баштап күндө жамгыр, күндө шамал, погода айныды. Жүрөгүмдөн, эй, такыр кетпеген, ал кыз жомоктой эч ким жетпеген.